сенсиз жашаганды үйрөнө албай койдум. Негизи эле маңдайыма бактысыз болосуң деп жазган окшойт. Болбосо 5 жашымда апам, 7 жашымда атам каза болуп, сиңдиме көз тайжемдин колунда калганыбызды кандайча жоруйун. Башка түшкөндү көрөт экенбиз. Кагылып согулуп жүрүп сиңдиме көз чоңойдук. Тайжемди жамандагым келбейт. Колунан келишинче тарбиясын берди. Кийинтти, ичинтти, бирок мээрим бере алган жок. Мен эс тарткандан бери эле мээримге зар болуп келатам. Өмүр бою эле жылуулук издеп келгем. Анан капысынан сага жолуктум. Бишкекке келип кафеде официант болуп иштеп жүргөм. Бир ирет чогуш деген кыз достору менен жолугарын айтып кечеге чакырды. Бардым. Мен тааныбаган бир топ чоочун адамдар бар экен. Ошончо чоочундардын арасынан көзүмө сен илиндин. 5-6 адамдын ортосунда ырдап, жагымдуу үнүн менен бир оонду созуп жаткан экенсиң. Анан мени бир карап алдым. Мага ошондой сезилдиби билбейм. Айтор, көздөрүндө мээрим толтура болчу. Алгач көздөр бир нече ирет чагылыша түштү. Анан тааныштык. Менин атым Курманбек. Таанышканыма абдан кубанычтамын. Ошол күндөн кийин күн сайын жолукчу болдук. Ортобузда жашыруун сыр калбады. Апаңдын жалгыз уулу экениңди, атаң тээк ичиниңде эле каза тапканын айттың. Башкы максатың апаңдын ак сүтүн актоо экенин айтып, апам сыймык тааныш үчүн жакшы бала болуп келатам. Эми аны ыймандуу келинди кылсам деп мени бир жылмайып карап алганың күнү бүгүнкүдөй эсимде. Кыз жигит болуп бир жыл сүйлөштүк. Бири бирибизсиз жашай албай калдык. Ушунча мээримге муктаж болгон экенмин. Ар бир жылуу сөзүңдөн, жакшы көрүп калганыңдан болуп көрбөгөндөй рахат алып, өзүмдү толук сага арнап, жан дүйнөмдү сага көндүрүп салдым. Эмнегедир эле бала кезимде менин күйөөм сөзсүз ырчы болот деп кыялдана берчүмүн. Бул балалык кыялдарымды эстеп, маңдайымда сонун оондорду ырдап созуп жаткан сенин көргөндө бактым ашып ташып дүйнөгө батпай кетчүмүн. Бир жолу мени катуу кучактап алып, анан мен көбүрөөк акча табышым керек, үйлөнөбүз деп Казакстанга жөнөп кеттим. 2 жумада бир же бир айда бир келип кетчүсүң. Сен келгенче сагынычтан саргарып жүрүп жүдөп кетер элем. Жаныма келгениңде кетиргим келчү эмес. Ошол күнү да кетиргим келген жок. Кетпей эле койчу деп мойнуңа асылганымда, бир ай, бир айдан кийин келем, үйлөнөбүз деп маңдайымдан өөп, мээрим толгон көздөрүң менен жылмая карап алгансың. Күндүзгү такси менен жөнөп кеттиң. Ошол бойдон сенин мен зар болгон мээримдүү көздөрүңдү жоготуп алдым. Авто кырсыкка кабылып жан бериптирсиң. Ыйладым. Колумдан эч нерсе келген жок. Боздой эле кала бердим. Канча жыл өттү андан бери. Бир да адамдан сеникиндей мээримдүү, сеникиндей сылуу көздөрдү көрө албадым. Өзүмдү сорото албай койдум. Ата энемди мээриминен куру калып, жылуулук издеп жүрүп сени тапкам. Эми сен да жоксуң. Кимди күнөөлөйүн билбейм, кантем билбейм. Жашамыш болуп жүрөм. Сен албетте мага башка дүйнөдөн көз салып аяп жүрсөң керек. Канчалык сагынганымды сезсең керек. Ушуларды ойлоп алып, сен үчүн, сен экөөбүз чогуу кыялданган кыялдар үчүн жашагым келип кетет. Бирок сенсиз жашаганды үйрөнө албай койдум. Адашып жүрөм.